Саламатсыңарбы балдар, биздин кезектеги сабагыбыз адеп сабагы. Эмесе балдар адеп китептерибизди алып 30-31 беттерге ачып көңүлүбүздү бурабыз. Кана балдар, бүгүнкү сабактарга даярбызбы? Эң сонун келгиле анда мен ар бириңерге жагымдуу маанай каалап сабакты баштайбыз. Мына ушундай маанай менен бүгүнкү сабактын темасы менен таанышалы. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы ынтымак бар жерде ырыс бар. Келгиле анда балдар, эң эле алгач ынтымак деген эмне? Маалымат алып көрөлү. Ырыс алды ынтымак деген накыл кеп эл арасында бекерден айтылып калбаган. Илгертеден бери кыргыз эли биргелешип, ынтымакташып, бири-бирине арка жөлөк болуп жашап келген. Ынтымагы менен гана эл журт, калк, мамлекет болуп түптөлүп калыптанган. Манас бабабыз өмүр бою кыргыз элинин биримдиги үчүн күрөшүп келген. Аксакал карый адамдар ар дайым көпчүлүктү ынтымак, адамгерчиликке чакырып, акыл насааттарын айтышкан. Бөлүнгөндө бөрү жейт, бөлүнүп кетти кыргыз деп бөлөк элге кеп кетет деген макал ата-бабалардан улам калган. Элибиз ынтымактуулугу, намыстуулугу, айкөлдүгү менен өзгөчөлөнөт. Балдар, силер да бири-бириңер менен достукка, ынтымактыкка болгула. Бардык адамдарга жакшы мамиле жасагыла. Эч кимдин көңүлүн оорутпагыла. Ынтымак баарын жеңет. Эмесе балдар, келгиле анда ынтымак жөнүндө бир канча маалыматтарга ээ болгон болсок, бүгүнкү биздин ынтымак бар жерде ырыс бар деген чыгарма менен таанышалы. Илгери Жашыл тоонун алдында Ысык көлүнүн боюнда бир чал жашаптыр. Анын уул кыздары, небере-чеберелер көп экен. Көпкө чейин алар эч нерседен кеми жок, карды тоок жашашты. Бирок балдар чоңойгон сайын чыр-чатак арбый баштады. Буга чал кемпир аябай капа болуп жүрдү. Келиндери, кыздары, балдары эч ара чыр-чатагын көбөйтө беришти. Күндөрдүн биринде терең кар жааптыр. Чал таң эрте туруп, үйүнүн тегерегин күрөмөкчү болуп сыртка чыкты. Караса, кимдир бирөө үйдөн чыгып кеткендей, кар үстүндө из жатат. Чал үйгө ууру келген экен деп ойлоду да, изди кууп жөнөдү. Көп жүрдүбү, аз жүрдүбү ким билсин. Айтор, көлдүн кылаасына жакын өскөн чоң топ карагайга келгенде, андан ары из жоголуп калды. Чал, болду болбоду ууру ушул карагайга кирип жашынган экен деди да, мындай деп кыйкырды. Ким болсоң да бери чык. Биздин үйдөн чыккан изиңди кууп келдим. Мен сенин бактыңмын деген үн угулду. Мен сенин үйүңө тура албайм. Эми мына кууп келген экенсиз, арманың калбасын. Жер, мал, үй мүлктүн бирин танда. Кайсынысын каалайсың? Чал эмне кылаарын билбей туруп калды. Бир аз ойлонуп туруп, бир аз күтө тур. Үйгө барып бала чакам менен кеңешип келейин деп өтүндү. Бакыт макул болду. Чал желдей сызып, куштай учуп үйүнө келип болгон ишти айтып кеңеш сурады. Ар кимиси ар башканы айтып талашышты. Малды эле алып кал, малсыз оокат өтөбү, деди аялы. Жок, дешти балдары. Жерди сура, ансыз оокат өтпөйт. Кийим кечексиз кантип жашамак элек? Ошону эле сура, дешти кыздары чурулдап. Жок, дешти баары. Ынтымагыбыз болбосо, калгандын эмне кереги бар? Эң акырында ушуга макул болуп, чалды жөнөтүштү. Чал кайра из менен келип, карагайдын түбүнө токтоп, Бакыт, бардыгын алсаң ал, бирок биздин үйдөгө ынтымакты ташта, деди. Эми болбостур. Кайсы жерде ынтымак болсо, мен ошол жердемин. Мен эми кетпейм, деди Бакыт. Ал чалдын үйүнө келди да, ошондон бери алар чыр-чатаксыз ынтымактуу жашап жатышат. Балдар, өзүңөр байкагандай эле үйүбүздө, досторубуздун арабызда, классташтарыбыздын арасындагы ар дайым ынтымак болуусу зарыл.
ынтымак бар жерден бакыт дагы кетпейт. Дайыма досторуңарга, ата-энеңерге, бир тууганыңарга жакшы сөз сүйлөп, жакшы мамиледе болгула. Балдар, бул текстти өз алдыңарча дагы окуп чыгасыңар. Үйгө тапшырма белгилеп алгыла. Үйгө тапшырма Токтогул Сатылгановдун ынтымак деген ырын жаттап айтып бересиңер. Месе балдар, бүгүнкү сабагыбыз чейин тикталды. Кийинки сабактарда көрүшкөнгө чейин саламатта калгыла.